Өптүрбөйм деп калыптыр. Көтүм үчүн өппөйсүңбү? А, мен пешенем өпкүчө. Сенин Көтүңдүн үчүн өппөйсүңбү? Картайып кандай ит бар го, ошо ит өпкөнү жакшы да. Сенин көтүңдү өпкөндөн көрө өлгөн жакшы эмеспи? Сасык, жуулбаган. Кызым. Менин Сапсары жүндөр менин сасайт. көтөнүм сиздин бетиңизден таза, жыттуу. Силер мага тынчтык бересиңерби же мен Бербеймин. Өлгөнүңүздө да бербеймин. Мен мындай свободно жашайынбы же Жашабайсыз. Жашабайсыз. Пока мен тирүүмүн, жашабайсыз свободно. Кара Сууга барып, 5000 сомдук майда чүйдө алдым. Самын, чачыңды жууганга шампунь алдым. Лаганга отурамынбы мен? Отурасың, чөчөйүп отурасың, мен суу куюп берем. Чочой отурганда мен самсамды жууа албайм да, кантип сиз жууп бересизби? Жууса жууп бере берем, ал эч нерсе болбойт. Анан кийин полотенце алдым. Өлгүр, кыздардын самсасын жууган эшек. Мынча майда чүйдө алып келип, Эшек. шкафка бекитип коюп, Самса жууйт дейт. сары. Эми эмне кызганып атасыз алардан? А, картаң, ким коюптур сизге мени кызганганды? Сиз өзүңүзгө окшогон кемпирлерди кызганып уктуңузбу? Эй, жөн эле тарта берсең эми, жөн эле. Кызганба мени! Кызганба! Чал! Раң сук! Жашың болсо 38де. Мен де кылып күтө турган болдуң. Записьте жүрүп. Мындай акылың менен болчу, пожалуйста. Тууган, охо, кандай болуп, эмнеге мынча акылдуу болуп жаралып калгансың, тууган? Менби? Мен ошо Мага сиздер эми мага соо адам келеби же жалаң эле Патила эжеке, Дүйшөн агайлар келеби, не пойму. Жалаң ушу акылмандар келет, ушу акыл үйрөтүп, мындайсың, анан тигиндейсиң, эмнеге деп. Жок, мен сурап атам да, акыл үйрөткөн жерим жок. Э, Бауыржан ака, мындай бол деп мен айткан жокмун. Мен эмне мынча ученый болуп калгансың, кантип сен де ученый болсоң болот, ошодон сүйлөчү, тууган. Жаныбар, калпак кайра кайра оңдоп, 100 жолу оңдодуң. Калпагың жакшынакай эле болуп турат, тууган. Ал үчүн Кайра ал кайра үчүн эле ал үчүн сылаң короздон, көтөн короздонуп эле кайра кайра эле сыланасың, тууган. Калпагың сонун болуп турат. Кармана бербечи, тууган, э. Ана.